Саламатсызбы! Алгач жеңишиңиз кут болсун! Менин досторума өзүңүз тууралуу кыскача тааныштыра кетсеңиз. Саламатсызбы! Жеңишим негизинен күтүлбөгөн жерден болду. Бул негизи жөн эле тартып койгон видео болчу. Анан Акбийкенин аркасынан, ошо Акбийке жөн эле видеоңду жөнөтсөң, ошо кыздар федерациясына каттап көрөбүз дегенден эле оюмда жок эле жөнөтүп койгом. Анан оюмда деле жок болчу мынтип үчүнчү орунду алып каларым. Күтүлбөгөн жерде ийгилик болду. Чоң рахмат. Ал эми бул мобилдик кинофестиваль сизге эмнени берди? Сиз ушул фестивалдан эмнени ала алдыңыз өзүңүзгө? Бул фестивалга башында кызыккан эмесмин негизи, уккам, бирок кызыккан эмесмин. Кийинчерээк кызыгып, ичине кирип көрдүм. Чындыгында кызык экен. Кыздар бул федерациянын максаты, мен ойлойм, кыздар тебелендиде калбайт бул федерациянын аркасынан деп. Ошонусу менен кызыктуу болду мага, ошонусу менен жакты. Чоң рахмат. Эми алдыга койгон пландарыңыз тууралуу кыскача бөлүшө кетсеңиз. Алдыга койгон пландарым: ушул федерацияга мен дагы мүчөсү болгум келет. Андан сырткары дагы көптөгөн пландар бар. Чоң рахмат. Пландарыңыз орундалышына тилектешпиз. Жеңишиңиз дагы бир жолу кут болсун! Рахмат.